Коомдук угуу жөнүндө акының айтып ашыгат. Казынасын өлкөнүн карайлы жалпың асырап. Бир жылдык өлкө капчыгын билгин деп элди чакырат. Эл өздүк казынасынын эсеп кысабын билүүгө эмнеге келбей басынат? Эл билбесе, капчыкта ээн баштар жашырат. Эгеме жакпас сүткорлор ээлеймин деп ашыгат. Мамлекет капчыгы мына ошентип чачылат. Коомдук угуу болгондон эл чогулса топтолуп, эл ырыскысын билүүгө эрлер келсе от болуп, көзөмөл кылып турбаса, көңүлдөр калат бош болуп. Жан дүйнө курсак ач болсо, жалындайт жүрөк от болуп. Коом менен өкмөт кол кармашса дос болуп, мамлекет өнүгөт, максаттары коштолуп, келечек алга умтулат, кедейлери жок болуп. Кыргызстанда жашайсың, кыргыз деген атың бар. Мамлекеттин капчыгын билүүгө дайым акың бар. Коомдук угуу болгондо кирүүгө дайым акың бар. Мамлекет деген ыйык сөз, сүйүүгө дайым акың бар. Көбөйсүн капчык малыбыз, көбөйсүн эл журт саныбыз. Профицит менен коштолуп, кыйналбасын жаныбыз. Жалпы кыргыз бириксин, жашыбыз дагы карыбыз. Коомдук угуу дегенден кол үзбөйлү баарыбыз.